Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Кандайсыз, ака? Жакшы, кудайга шүкүр. Ака, печка алганыңызга канча болду ушу печкаларды? 16-жылы алган. 2016. 2016. Жылытыштары кандай? Жылытыштары жакшы. Расходу? 22 миңге алганмын да. Анан мына кудум мына печкеде. Эки комната үйдү ысытат азыр. 1 тонна көмүр алам, эки эшек отун алам. Кыскасы, бир портер отунум мына төртүнчү жыл дагы жагам да, бир портер отун жетет. Бир тонна көмүр алам, ошо 1 тонна отун менен, мына көмүр менен чыгып атам. Жылытыш эки комната үйдү ысытат. Эки комнатты ошо печканы алып таштап туруп, эки комнатка бере турган кылып туруп коем. Биягынан нампандарды жаба берет. Тамак үстүндө боло берет. Вообще экономичный. Экономичный, а? Экономичный. Жалоба жокпу печкаларда? Жалоба бар, немеде бар. Челегинде. Челегинде, а? Челегинде. Челеги. Челеги эми жыл сайын бир жолу алмаштырып туруш керек. Бир жолу алмаштырып атам. Челеги кичине баягыраак, а то калган жагы Жок, кудай калган буюрса. жагы жакшы. Калган жагында вообще айып жок. Кызытышы, немелери вообще жакшы. Ушу жылда челегин алам, ушу челекти. А так неме, азыр ол челегин дагы сыртына монтип двойка листтен неме кылып туруп каптатып койдум. 3 жылдан бери ал эле келем, эми азыр дагы челегин алганы келдим, ошо ичиндеги уже вообще болбой калды да. А так листтен жасатканмын өзү. Азыр эми могу дагы бир челек аламын дагы, барып туруп ошо челек листтин ичине салып коем муну. Дагы бир 3 жыл 3 жылга кетет ол. 3 жыл 3 жылга жетет. Иштештери жакшы, а? Кудай буюрса. Былтыр бир досум менен келип алып кеткенбиз. Алып берген. Башкаларга деле совет бересизби, ака? Совет берем. Ушул печкаларды. Ооба, совет берем. Мындан алгыла. Вообще экономичный. Ал 2 жыл эле неме кылган болсо, уже печканын пулу, көмүр кымбат го. Неменин пулу чыгып калат. Ал. Мен печка катат.